Туугандар, бүгүн сиздерге атайын дагы мына Бери таксинин экинчи точкасын сиздерге көрсөткөнү келдим, туугандар. Адресин видеонун астына жазып коем, телефон номерин жазып коем. Арендага машина керек болсо, ушул номерге, ушул адреске келип, таксиге аренда ала бересиңер, туугандар. Азыр кирип, кандай машиналар бар экенин дагы бир сыйра көрсөтүп чыгам, туугандар. Так, туугандар, азыр келдим могул жергечи, экинчи точкасына. Бул жерде комфорт плюс жок экен, только комфорт, анан кийин эконом калыптыр. Бааларын описанияга калтырам, депозиттерин описанияга калтырам. Ошол жерден көрүп, билип, чалып, дагы уточнить этсеңер болот. Азыр өзүбүздүн кыргыз балдар келип, уже могул жерден бир комфорт алып атат экен. Азыр иштерин бир сыйра көргөзөйүн ушул менен силергечи, кандай состоянияда экен машинанычы. Так, комплектациясы мощный экен комфорттордун делечи. Вроде полный эмеспи, билбейм, түшүнбөйм жакшы деле, но немес, вроде средний комплектация экен. А так машина таптаза бойдон экен. Мынакей, комфорттун ичи. Пробеги 239 000 экен. Hyundai Elantra беле бул, эмне эле? Ушундай, туугандар. Здравствуйте. Здравствуйте. Закрыла? Да. Экинчи заказ вроде нормальный. Деревня Бузланово дейт. 26 километр, 32 мүнөт дейт. Здравствуйте. Добрый день. Камера өчүп калыптыр, быдылдап сүйлөй берипмин го. Эдин сам түгөнөйүн деп калыптыр го сүйлөй берип. Экинчи заказды алып келдим промокод менен. Куруттай болду. Жарым саатта 810 рубль. Так. 3 сааттык промокод менен почти 4 заказ кылып, 3 заказ кылдым. Бирөөсүнө жак эле келем. 2762 рубль болду. Азыр мону алып барсам, где-то ошол 3 сааттык промокод менен 3000 рубльга иштейт экенмин, ошондойчу. Анан калганын дальше как обычно эле урабыз эми. Туугандар, анан айта кетчү нерсе, буюрса, июль айында мындан да жакшы байгелер ойнотмакчы Канчы сом паркында. Андыктан могу көрсөтүлгөн WhatsApp'тагы номерлерге документтериңерди жөнөтүп, кеңири кошула берсеңиздер болот, туугандар. Бүт по России улап атабыз, вывод моментально, парктын комиссиясы аз, туугандар. Ошондой, баарыңыздарга ийгилик, сиздерди WhatsApp'тан күтөм анда, туугандар. Кеттик дальше. Здравствуйте. Здравствуйте. Удальцова? Хорошо. Жукова дейт, бул жер культура, какой-то бир центр культуры дейт, билбейм эмне экенинчи. Так, 1 саат 17 мүнөт дегенде келдим Барвихага, Рублевка. Жалаң круттойлор. Так, 1566 рубль болду. Вообще страшный болуп Рублевкада коэффициент жанып атат азырчы. Ушул жерден бир заказ алып кетиш керек да азыр. Четкий жер экен да, эми карагылачы. О. Анан карап койгула природаны. Охо, шашлык кылып эле жеп отура берип турган экен да бу жердечи. Жан баштап ол беседкаларда. Четкий өсөт да, могу дарактарды Кыргызстанга алып барып отургузса өсөт экен аларды. Эмне деген дарак болду экен, карагайбы? Мощный жер экен бирок. А? Мындан карагыла. Бир алты менен берип атат. Москва верхи азыр мынакей 2 мүнөттө бар элек. Так, 34 мүнөттө көрсөтүп атат, 19 километр. Бир алты коэффициент менен. Здрасте. Здравствуйте. А уже заказ есть или нет? Да, только поступил. Я еще смотрю, так хорошо стоите, думаю, Да. сейчас как раз заказ. А куда вам надо было ехать? Молодежную. Молодежную уже пошел. Посмотрели, бир алты менен жарым саатка нормально берет азыр. Могу ошол крутой жерден Бул эмне болду экен? Караоке клуб дейт. Жөн машиналар жок да бул жерде, жалаң Гелик, Роллс Ройс. Охранниктер дагы жалаң шкаф каттыктар го өзүнчө. Здрасте. Заезд, да, там встаньте вдоль дороги. То есть туда нельзя? Таза жинди го. Адамын алып кетейин десең да, өздөрүнчө. А мына девушка кандап кетет окшойт. Здравствуйте. До свидания. Вообще ордуна койбогондорчу. Так. Немеден? Так. Рублевкадан. Рублевкадан, туугандар. 28 мүнөттө түштүм, 1900, 1900 дедим, 1462 рубль болду. Вообще мощный болду, тем более наличка 1500 таштап кетти, шытыр чай пайы менен. Так, заработок 12де чыктым беле. 6000 болуптур, 12де чыктым эле, 6000 болуптур. Саат 7 болду, кечки 7. Азыр кичине бир нерсе жеп албасам, мен азыр курсагым ачып, уже башым айланып, эч нерсе жакпай калды. Иштеп да чөтөк кайф ала албай атам. Курсагың ток болсо, нормально болот. Кеттик, азыр бир жерден бир нерсе жейли. Так. Обед. Война войной. Ушундай беле. Обед во время деп коелу. Короче, детский пюре эң жакшысы ушу. Ток жүрөсүң и таза дагы, чем көчөдөн. И ватрушка. Бирөөсүн жесем, бирөөсүн кечирээк жейм. Бирөөсүн коюп коем. Так, туугандар, кечки саат 8 болуп калды. Заработок 6000 бир нерсе болду, короче, обедте чыккам 6да. И 6да дедим, 12де. Так, азыр Шелкового заказ алдым, город Шелково. 46 километр. 46 километр 1 саат 20 мүнөттү көрсөтүп атабы, ушундайды көрсөтүп атат. Ооба, 1 саат 20 мүнөт. Аз көрөбүз, аз канчага берет. Здравствуйте. Город Шелково? Да. Хорошо. Так, туугандар, Шелкового келдим. Шелково ушу крупный заказдарын ушу завершить этип аткан жерлер кайф өзүнчө элечи. Так, 1 саат 12 мүнөттө келдим. Комфорт плюс завершить. 1897 рубль болду. Мынакей. Так, саат 9:30 болуптур. Бул жерден эми шаарга көздөтүп, по деламды коеюн дагы, эмнеден кичине күтүп турайын. Бүт биздин Кыргызстанда болуп жүргөн орус кемпир экен, короче. Кыргызстандын бүт бар жогун билет экен. Эми мен барбаган Сары Челекке, мен өмүрү барбаган жерлерге барып эс алып келген неме экен да. О. Так, туугандар. Тамак да жедирбеди. Шелководан сразу эле Мытищиге берип калды. Так, жарым саатта келдим. О, нормально берип, 845 сом берипти жарым саатка. Королевтен дедим, Шелководон Мытищиге. Так, дальше кеттик. Центрде кайф, центр өрттөнүп атат. Ачаңа такси дедим, баардыгы кетип атат жөнүндө, жарышып центрге көздөп жөнүндө жана аламандагы улактай эле баардыгы бир жаракка көрүп учкан бойдон кетип атышат. Эми, короче, саат 12ден 16 мүнөт өттү. 12де чыктым эле, 12ден 12ге чейин 8,5 миңге иштедим. Азыр дальше иштейбиз эми, буюрса. Уйкум келгиче иштейм, анан токтотом. Мыналарга эмне эле болуп атат, энеңди урайын? Иә, Путинди алып чыгып кетип атышабы центрден? Айда, кызың, айда, айда, айдагыла, айдагыла. Так, 15 километрге өттү, 20 мүнөт дейт, 1-2 коэффициент менен. Здравствуйте. Всем привет и далее стендап новости. Одна из международных платежных систем разработала технологию подтверждения оплаты с помощью Здравствуйте. Красногорск? Да. Хорошо. 2:30 болуп, туугандар, саат. Почти бир 10 миңге иштеп койдум. Так, ошондо где-то плюс минус 14 саат жүрүп коюпмун, 12ден чыккандан бери да. 10 000 болду заработок. Так, кечээ күнү 2000 сомдук бензин куйдум эле, короче, 2 суткага жетти. Где-то бир 2,5 миң, 2000, полный бактан азыраак бензин бар эле, 2 сутка иштеттим, короче, эки смена. Азыр көрөйүн, ылдыйраак түшүпчү. Эгерде коэффициент жанып, нормальный болуп атса, дагы иштейм, болбосо ушундайраак түшүп туруп, болбосо үйгө барып эс алам, туугандар. Ушундай. 14 саатта, так, 14 саатта ошондо 10 000 болду да. 8, 12ге чейин 8,5 миң, 12ден кийин 1,5 миңге иштедим, туугандар. Ошондой. Более-менее болду, бүгүн нормально, 10 000 делечи. Жакшы, өтө жакшы. Көптөн бери мындай коэффициент жана элек шаарда. Жамгыр жаап, анын муну болгонго четкий иш болду. Көптөн бери мындай иш болду элек. Мындан да жакшы болгон убагындачы. 18 000, 15 000ге чейин иштейт элек, азыр анчалык эмес го, бирок жакшы, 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 өтө жакшы. Ошондой, туугандар.